Мулат Касата Кандени ар күнү жаны көргөндөр анын кай жактан келгенин, улуту ким экенин сурап турат. Ал буга капа деле болбойт. Тескерисинче, көпчүлүктөн өзгөчөлөнүп турган сенегалдык келбети менен ал сыймыктанат. Приехал в Сенегал учиться сюда. Тагдыр буйруп, менин атам бул жака келип студенттик күндөрүн өткөрүп калган экен. Ал ушул мезгилдеги политехникалык институтка тапшырган. Мен тайэнемдин үйүндө Батирде жашаганда апам менен таанышып калган экен. Ошентип алар баш кошуп калат. Анан мен төрөлүпмүн. Они познакомились и вот так вот все произошло. То есть мы поженились, родилась я. Учурда Сата сулуулук салонунда иштейт. Кээде фотомодель катары хобби сыяктуу иштеп коет. Алыскы Сенегалда бул бийкечтин жакын тууганы деле калбаптыр. Ошондой болсо да ата журтуна барууну самап жүрөт. Бирок Кыргызстанды эч бир өлкөгө алмаштырууну каалабайт. Я много куда ездила уже. Мен көп өлкөлөрдө болдум, бирок Кыргызстан мага баарынан жагат. Өз жерим да, менин мекеним. Все родные, поэтому, ну, родина все равно моя Кыргызстан. Бишкек. За этими воротами находится. Менин арт жагымдагы имарат аскерий институту. Ал жака кирүүгө жана видеого тартууга уруксат эмес. Совет доорунда бул жерде аты алыска кеткен Фрунзе авиациялык аскерий окуу жайы жайгашкан эле. Бул жерде СССРдин булуң бурчунан эле эмес, чет жактардан да келип учкуч кесибине үйрөнүп кетишчү. Өз мезгилинде белгилүү саясатчылар, Сириянын мурдагы президенти Хафез Асад жана кызматтан куулган Египеттин президенти Хосни Мубарак да тажрыйбасын ашырып кетишкен экен. Хосни Мубарак. Египеттин колбашчысы сыяктуу эле асман ачкычын алуу үчүн алыска Африканын Конго мамлекетинен, учурда Кыргызстандагы белгилүү мушкер Ален Афойонун атасы да келген эле. Как и многие другие. Менин атам ошол мезгилдеги башка чет элдиктер сыяктуу билим алуу үчүн келген эле. Анан мына мен пайда болдум. Я так получился. Профессионалдык карьерасы аралыгында Ален Кыргызстандын сыймыгы болгонго жетишти. Ал Евразия жана дүйнө чемпиону. Өзүнүн тырышчаактыгы үчүн кара кыргыз кайман атка да ээ болду. Бирок бул калпыс атоого Конго кандуу спортчу терикпейт. Андан көрө келечек ээлерине агай болуп өз тажрыйбасын өткөрүп берүүнү туура көрөт. Жакында эле Ален кол кабын чечип профессионалдык карьерасына чекит койгон. Бош убактысын Ален башка кесипке жумшайт. Я от жизни хочу, я получаю, но как всем известно. Жашоодон эмнени алгым келсе ошол нерсеге жетем. Бирок андан ары да умтулгум келет. Дайыма ар тараптуу өнүгүүнү каалайм. Учурда спорттук телепроекттин үстүнөн иштеп жатам. Жакында көрөсүздөр, баалайсыздар. Пикир калтырсаңар да болот. Увидите, оцените, покритикуете. Дагы бир афро-кыргыз тууралуу баян жакында эле мажордук нотада аяктады. Бишкектик Зарина Абдыкаева көптөн күткөн уулу Мозамбик жараны Сальвадор Айрес менен алгач ирет 25 жыл дегенде жолугуп отурат. Сальвадордун атасы Фрунзедеги окуусу аяктаган соң кичинекей уулун алып Африкага кетип калган болчу. Зарина да ал мезгилде кооптонуудан уланбы, советтик Кыргызстанда жүрөгү тызылдаган бойдон кала берген. Дароо эле байланыш да үзүлгөн экен. Мына эми Кызыл Жармай коомунун көмөгү менен бир боорлор кезигип отурушат. Азырынча кыргыз жүздүү Сальвадор көчүп келүү тууралуу айта элек, бирок тез-тез апамдан кабар алып турам деп сөз берди. Шавкат Тургаев, Санжар Эралиев, Азат Ынтымаков, Бишкек.